Получится. Но мы хотим дальше. По дороге посмотрели. Рассосалось все полностью. За полтора дня вы как-то договаривались? Все, двух дней. Ну, до этого 4 машины не было. Здесь 15, ну как бы резерв у нас есть. А это чисто место, где мы хотели бы в этом узком как раз месте, мы хотели бы такой шатер поставить, вот отсюда заехать через артиллерию. Здесь если поставить хорошо. Арзыбек Кожошев, Казак үкмөт башчысының орун басары менен Актилек постунда жолугушту. Актилек көзөмөл өткөрүү пунктунда министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошев жана Казакстандын премьер-министринин орун басары соода жана интеграция министри Бахыт Султановтун жолугушуусу өттү. Бул тууралуу министрлер кабинетинен билдиришти. Жолугушууда тараптар аталган өткөрүү пунктунун иши менен жеринде таанышты. Ошондой эле кыргыз-казак мамлекеттик чек ара тилкесиндеги жүк ташуучу унаалардын топтолушуна байланыштуу кырдаал жөнгө салынгандыгына күбө болушту. Арзыбек Кожошев жана Бахыт Султанов мурда жетишилген макулдашуулар ийгиликтүү ишке ашырылып жаткандыгын белгилешти. Ага ылайык бир катар чаралар, атап айтканда, кыргыз өлкөсүнүн аймагынан жүк ташуучу транспорт каражаттарын ташылуучу товарларга электрондук эсеп фактураларсыз чыгарууга тыюу салуу. Ошондой эле Кыргыз Республикасынан Евразия экономикалык биримдигине кирген өлкөлөргө ташылып келе жаткан товарларга тийиштүү коштомо документтери бар жүк ташуучу уна каражаттарына карата текшерүү жана контролдоо иш-чараларын жүргүзбөө сыяктуу чаралар кабыл алынган. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар Актилек, Кыргыз Республикасы, Карасу, Казакстан Республикасы өткөрүү пункттарынын аймагында индустриалдык соода логистикалык борборду куруу долбоорун ишке ашыруу маселесин талкуулашты. Эки өлкөнүн өкмөт башчыларынын орун басарлары бул долбоорду мындан ары илгерилетүү боюнча макулдашууларга жетишти деп жазылат маалыматта. Мындан тышкары Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевдин кыргыз мамлекетине жасалуучу расмий сапарына карата даярдык көрүү маселелерин талкуулашты. Булак Суперкежи. Кыргызская сторона на себя взяла обязательство не пропускать автомашины без документов, которые до этого были. Потому что действительно, те факты, которые были в Барысе, там большинство, которые там собирались, казахская сторона говорила, что у них вообще нет документов. Вот. Поэтому вот этого не должно быть. И третье, документы, если не соответствуют, и документов вообще нет, мы их пропускать не будем. Я очень надеюсь, что мы это выдержим, мы братский народ. Мы оба хотим, чтобы все было хорошо у нас, поэтому экономическая выгода есть и с нашей, и с их стороны. Да, наши обещания, они выполняются. Мы, как мы с господином первым заместителем кабинета министров Кыргызской Республики договорились по видеоконференц-связи. При обеспечении соответствия полной документации и соответствия имеющегося в машине груза тем документам, а это проверяется вот благодаря инспекционно-досмотровому комплексу, и это также отражено в нашем протоколе. Если здесь полное совпадение, то автомашина проследует без никаких проверок.